Урматтуу окуучулар, жетинчи класстар үчүн кезектеги геометриядан видео сабагыбызды баштайбыз. Сабактын темасы: айланага жаныма түз сызык түзүү. Сабактын максаты: айланага жаныма түз сызык түзүүнү үйрөнүп аласыңар. Жаныма түз сызык түзүүнүн эки учурун үйрөнүп аласыңар. Окуучулар, силер түзүүгө карата маселелерди чыгаруу көндүмдөрүңүздөр калыптанып калат. Окуучулар, биз азыр геометрия сабагынан түзүүгө карата маселелерди үйрөнүп жатабыз. Кандай маселелер түзүүгө карата эң жөнөкөй маселелер деп аталат? Ооба, албетте, биринчи, берилген бурчка барабар бурчту түзүү; экинчи, берилген бурчтун биссектрисасын түзүү; үчүнчү, берилген кесиндини тең экиге бөлүү; төртүнчү, берилген чекит аркылуу өтүп, берилген түз сызыкка перпендикуляр түз сызыкты түзүү; бешинчи, берилген түз сызыкка параллель болгон түз сызыкты түзүү. Түзүүгө карата маселелерди чыгарууда кандай аспаптар колдонобуз? Ооба, албетте, циркуль жана сызгычты гана колдонобуз. Айлана менен жалпы чекитке ээ болгон түз сызыкты айланага жаныма деп аталарын билебиз. Алар кандай касиеттерге эге? Эгер айлана берилген бурчтун жактарын жанып өтсө, анда айлананын борбору бурчтун биссектрисасында жатат, жануу кесиндилери барабар болушат. Бул сүрөттө АО берилген бурчтун биссектрисасы, А чекитинен айланага эки жаныма жүргүзүлгөн. Демек, АМ кесиндиси менен АН кесиндиси барабар болот экен. Эгер айлананын сыртында жаткан чекит аркылуу жаныма жана кесүүчү жүргүзүлсө, анда жаныма узундугунун квадраты кесүүчү узундугунун анын сырткы бөлүгүнө болгон көбөйтүндүсүнө барабар. Берилген сүрөттө АТ жаныма, АС кесүүчү, АБ бул кесүүчүнүн айлананын сырткы бөлүгү же болбосо АY кесүүчү, АХ анын айлананын сыртында жаткан бөлүгү. Анда АТнын квадраты барабар болот экен АБнын АСга болгон көбөйтүндүсү же болбосо экинчи учурда АХти АYке көбөйтүндүсүнө. Буларды өткөнбүз кайталап алдык. Эми берилген айланага жаныма түз сызык түзүү маселесин карайбыз. Борбору О, радиусу R болгон айланасы берилген болсун. М чекитинен айланага жаныма түзүү керек болсун. Эки учурду карайбыз. Биринчи, М чекити айланада жатат. Т изделүүчү жаныма болсун. Анда ОМ Т түз сызыкка перпендикулярдуу болот. Бул Т жанымасын түзүү үчүн ОМдин уландысына ОМге барабар болгон МН кесиндисин түзүп, борбору О, радиусу кичине R жана борбору N, радиусу ошондой болгон эки жаа сызабыз. Албетте, бул учурда алынган айлананын сызып жаткан жааларыбыздын радиустары берилген айлананын радиусунан чоңураак болушу керек. Жаалардын кесилиш чекитин Е аркылуу белгилейбиз. Анда МЕ түз сызыгы, башкача айтканда, Т изделүүчү жаныма болот. Экинчи учур: М чекити борбору О, радиусу R болгон айланасынын сыртында жатат. М чекитинен жүргүзүлгөн жаныма Т, жануу чекити Б болсун. Анда ОБ түз сызыгы радиусубуз Т түз сызыгына перпендикулярдуу экендиги белгилүү. Эмне үчүн? Ооба, айлананын жануу чекити аркылуу өтүүчү жаныма ошол чекитте жүргүзүлгөн радиуска ар дайым перпендикулярдуу болот. Б жануу чекитин табуу үчүн ОМБ тик бурчтуу үч бурчтугун түзүп алабыз. Анда ОО1, О1М болгондой чек таап, борбору О1, радиусу ОМ болгон айланасын сызабыз. Ал берилген айлананы Б жана С чекиттеринде жанып өтөт. МБ жана МС түз сызыктары, башкача айтканда, Т жана М түз сызыктары берилген айланага жанымалар болот. Демек, айланадан тышкары жаткан чекиттен ал айланага ар дайым эки жаныма жүргүзүүгө болот экен. Төмөнкүдөй маселени карайлы. Жанышуучу эки айлананын жалпы жанымасын түзгүлө. Берилди. Борбору О, радиусу R болгон биринчи айлана жана борбору А, радиусу кичине R болгон айланалар. Б айланалардын жануу чекити. Түзүү керек айланалардын жалпы жанымасын. Түзүү биринчи баскычта сызгыч менен биз О жана А борборлорун бириктирип, ОА кесиндисин түзүп алабыз. Экинчи, ОА кесиндисинин Б чекитинен ага перпендикуляр жүргүзөбүз. Ал үчүн Б чекитинен ар түрдүү жакта СБ жана БД болгондой С жана Д чекиттерин белгилейбиз. Анда борбору С, радиусу R1 жана борбору Д, радиусу ошондой эле болгон эки айлананы сызып, Е чекитин алабыз. БЕ түз сызыгы жалпы жаныма болот. Үйгө тапшырма. Биринчиден, айланага жаныма түз сызык түзүүнү үйрөнөсүңөр, окуп үйрөнөсүңөр. Экинчи, төмөнкүдөй маселени чыгарасыңар. Берилген бурчтун жактарын жанып өтүүчү берилген радиустагы айлананы түзгүлө. Ошону менен, окуучулар, бүгүн биз сабакта айланага жаныма түз сызыкты түзүүнүн эки учурун карадык. Биринчи, эгер чекит айланада жатса, анда берилген айланага бир гана жаныма түз сызык жүргүзүүгө болот экен. Эгерде чекит айланадан сыртта жатса, анда бул чекит аркылуу берилген айланага эки жаныма түз сызык жүргүзүүгө болот экен. Буларды үйрөнүп алдык. Ошону менен бүгүнкү сабагыбызды аяктайбыз. Келерки сабакта жолукканга чейин саламатта болгула.